48 жыл ремонт көрбөгөн Бишкектик Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик циркты реконструкциялоо иштери 98% аяктап калды. Имараттын реконструкциясына колдонулган ак мраморлор Ирандан, көрүүчүлөр отурган отургучтар Москвадан алынып келинип 1800 орун даярдалган. Мындан башка электр зымдары алмаштырылып, канализация түтүктөрү жаңыланды, шып жылуулук системасы, сантехникасы, чарбалык бөлүгү жана аттар багыла турган жайлар, аттарды жууй турган жерлер түзүлүп, артисттерге кабинеттер жасалып, манежи жаңыланды. Оңдоп түзөө иштерин жүрүшүндө заманбап дизайн колдонуу менен имарат жаркыраган заманбап маданий жайга айланды. Толугу менен оңдоп түзөө иштери жаңы жылга чейин бүткөрүү пландалган. Буга чейин Минкап төрагасы Акылбек Жапаров имаратты оңдоо иштерин жүрүшү менен жерине таанышып, иш процессин көзөмөлдөп кеткен. Эске салсак, күтүүсүз текшерүү менен барган президент сырттын абалын өз көзү менен көрүп, тез арада толугу менен реконструкциялоого тапшырма берген.